Assalamu alaikum urmаттуу мекендештер. İşgeriler, biznesmenler salamатсыздарбы? Sizler üçün жақшы маалымат бар, жақшылап көңіл буруңуздар. Biz hazır 30 adırdabız. Oş Bişkek trassasının boyunda 30 adırdın sentrinde Ali Nur Soda Borboru şaşılış türde satılады. Егер esingizlerde болсо, былтыркы жылыдагы дал ушундай мезгилде жайында келип тартып көрсөткөн элек, былтыры 50 миллион сомго сатууга коюлган эле. Быйыл болсо шашылыш түрдө сатууга коюп, тугандар баасын 30 миллион сомго койду. Долларга 350 миң доллар кеми бар, сомго 30 миллион сом кеми бар. Жакса сүйлөшүңүздөр, келишиңиздер. Али Нур Сода Борбору имарат аябай жакшы курулган. Имарат чоң имарат. Узундугу 33 метр, туурасы 22 метр. 2 кабат курулган имарат. Подвалы менен, алдында дагы жеңил конструкция менен имараттарды куруп, ижарага берип койгон. Үстү азыр бош эле турат. Биринчи кабаты Достор маркети, сонун дарыканасы, нар жагы кийим саткан магазин, бул жакта 3 дос фастфуду, бул жакта эт канасы, заготовка канасы менен иштеп атыптыр тугандар. Келиңиздер, мен азыр сиздерге дарегин жакшылап түшүндүрүп коеюн. Бул жерде мына светофор, наркы бетте Султан Ата соода жайы, оң жакта болсо 2 жылдыз, трасса менен түп-түз Өзгөн, Бишкек, Жалал-Абад жакка кетет. Ал эми бул тарабы болсо Оштон 30 адырга киргенде ашкабак саткан жерден өтүп, спорт зал, клубтун алдына келсеңиздер эле жолдун оң жагында Али Нур зыңкыйып турат тугандар. Жер аянты 8 соттук. Ошол 8 соттукка бир кабаты 576 чарчы метр. 2 кабаты канча болуп калат? 1150 чарчы метр болуп калат, 2 кабатын эсептегенде. Подвалда дагы 144 чарчы метр бар, ошондо 1300 чарчы метрдин тегерегинде ушул имарат шашылыш сатылат да. Алдына болсо мына брусчатка куюп, парковка жайын кенен кылып жасап койгон. Азыр эми Достор маркети, дарыкана, кийим саткан магазин, булардын бардыгы ижарада турат. Айына жакшы эле ижара акы төлөйт экен. Булар жеңил конструкция менен курулган. Эт канасы дагы жандуу иштеп жатыптыр. Нар жагында болсо жанагы шашлыктын эттерин даярдаган заготовка канасы. Бул жакта болсо фастфуд жайы. Имараттын сырткы фасады дагы аябай жакшы жасалган. Жакшы ремонт кылган тугандар. Мына кире бериш тепкиштери да бүт кафелденип, пандустарына чейин бардыгы жасалган. Келиңиздер, мен кирейин дагы сиздерге азыр баарын көрсөтүп берейин. Подвалга жана биринчи кабатка ушул жагынан киребиз. Ал эми подвалга жана экинчи кабатка. Ал эми бул жактан биринчи кабатка киребиз. Кирип бир катар айланып сиздерге көрсөтүп берейин. Мына сырттан киргенде эле өзүнчө эле бир торговый центр болуп калган да. Киргенде оң жакка терминал, банкоматтарды жайгаштырыптыр. Полу бүт кафел болуптур. Анан камера көзөмөлдөр, пожарный сигнализация, жарыктары бүт монтаж болуптур тугандар. Оң жакты бир 50 квадраттай жерди пластик каражаттардан өзүнчө бөлүп тосуп, сонун фармация дарыканасын киргизип койгон. Бүт уже дары каражаттарын коюп, бул жерде сатып атышат, иштеп атышат. Жандуу камера көзөмөл, кондиционерлери бүт бардыгы бар экен. Бул жагы дарыкана. Ал эми сол тарапта болсо кийим саткан магазин. Кийим саткан магазинди дагы көрүп койсоңуздар болот. Бул дагы бир 50 чарчы метрдин тегерегинде бүт да полкаларды коюп, вешалкаларды коюп, кийимдерди коюп сатып атыптыр тугандар. Бул жагы мына кийим саткан магазин, камера көзөмөлдөрү дагы бардыгы коюлган. Ал эми түз кире турган болсок, бул жагы Достор маркети. Достор маркети билесиздер, мына Жалал-Абадта дагы, башка шаарларда дагы бар маркет, сет катары иштеген маркет тугандар. Кенен да. Имараттын биринчи кабаты өзү аркасындагы склаты менен 576 чарчы метр чыгат. Мына ортодон дуал урулуп тосулган. Азыр аркасына складка дагы өтүп көрсөтөбүз, бүт бар жогуну тартып көрсөтөбүз сиздерге. Ел болсо мына кирип чыгып соодаларды кылып атышат, көрүп атасыздар. Бүт үстүнө жарыктары коюлган, кабелдери тартылган, пожарный сигнализация, камера көзөмөлдөрү бүт бардыгы колонкалары менен бардыгы иреттүү коюлган тугандар, иреттүү. Полу бүт кафел. Потологу мына боелгон, көрдүңүздөр. Жүрүңүздөр эми аркасына складка дагы өтөлү. Складты дагы бир катар көрүп коюңуздар. Ичкери кире турган болсок, биз уруксат алдык. Бул жагы мына склад. Складты дагы көрсөтүп кое берели тугандар. Бул жагы бүт полкалар коюлуп, бул эми Достор маркетинин каражаттары тугандар, товарлары.
Мына жакта болсо имараттын күнбатыш жагынан кире турган запасной ходу бар. Жанагы товарды ушул жактан алып келип киргизет экен да. Көрдүңүздөр, бүт бардыгы жасалган. Мына жерде болсо оң жакта атайын менеджерлик кабинети бар экен. Бул жакта менеджер кабинети, жана камера көзөмөлдөр дагы ушул жакка монтаж болсо керек эле, менимче. Менеджердин кабинети. Бул жакта болсо катар кабинеттер же болбосо майда кааналар жайгашкан. Мисалы, күзөт каанасы, күзөтчүнүн каанасы жайгашкан бул жакта сервери менен. Анан аялдардын кийинип чечинүүчү жайы, тазалоочу буюмдардын жайы. Анан ичкери киргенде бул жакта мына дааратканасы, андан кийин дагы бул жакта чакан бөлмөсү бар экен, ашканасы. Мына ашканасы дагы көрүп турасыздар, мына чакан. Бүт сууларына чейин киргизип, арестондорду коюп коюптур. Бул жакта болсо мына щитовой. Көрдүңүздөр? Щитовой бүт камера көзөмөл, пожарный сигнализация, электр кабелдери бүт бардыгы иреттүү тартылган туугандар. Биз азыр мына биринчи кабаттын толук көрсөттүк, эми экинчи кабатына чыгабыз азыр. Экинчи кабатына дагы чыгып көрсөтөлү. Демек, биринчи кабаты 576 чарчы метр. Экинчи кабаты дагы 576 чарчы метр. Экөөнү кошкондо 1150 чарчы метр болуп калат. Андан сырткары подвалда 144 чарчы метр дагы бар. Аны кошкондо демек 1300 чарчы метр болуп калат туугандар. Жүрүңүздөр эми подвалга түшөлү, анан экинчи кабатына чыгалы, андан кийин сырттагы мына фастфуд жайларын дагы көрсөтөбүз. Алыстабай туруп туруңуздар. Мына оң жактагы эшиктен кире турган болсок, биякта подвалга түшөбүз, 144 чарчы метри бар экен. Биринчи подвалды көрсөтөлү. Азыр жанагы компьютерный клубка ижарага берип коюптур. Бул жактагы кечинде иштейт экен иншаллах. Мына түшкөндө эле караңыздар, подвалы аябай кенен, 144 чарчы метр экен. Бул жакта эми компьютерный клуб иштеп атыптыр азыр. Көрүп турасыздар. Бирок кенен да. Бул жакта дагы жанагы теннис коюп, бильярд коюп иштетсе болчудай экен, же болбосо цех кылып иштетсе болчудай. Айтор ушу магазинге, кафеге, фастфудка, офиске жана башка бир багытта иштетсе болот. Азыр үстүнө чыгабыз. Ушул эле тепкич менен түп-түз экинчи кабатка көтөрүлүп чыгабыз. Ал жакты дагы бир катар көрүп коюңуздар. Ишкерлер, бизнесмендер эми аракет кылып, ээси менен сүйлөшүп көрүңүздөр. Баасын эми шашылыш түрдө арзаныраак коюп, 30 эле миллионго коюп сатып атабыз дейт. Долларга эсептегенде 350 миң доллар кеми бар болуп калат экен да. Өздөрү ушу үй бүлөсү менен чет өлкөгө көчүп кетип атыптыр туугандар. Муну эми караганга киши деле жок, лучше сатып берели, башка тиричилигибизди кылалы деп атат. Биз экинчи кабатка чыктык. Мына былтыры бул жерде бильярдный столдор бар эле, бильярдный клуб эле, Ойбой, мына кафе, ресторанга өтө сонун болот да туугандар, мына алчы. Караңыздарчы. Ресторан ачып койсоңуздар дагы сонун болчудай да, ресторанга дагычы. Көчө жактагы караңыздар, тосмо бүт стеклянный, термо. Пардалары тартылган. Бул жака жана бильярд залдын бары курулган. Анан камера көзөмөлдөрдүн кабелдери да бүт ушул жерге топтолуп тартылган туугандар. Полдон потолокко чейинки аралык бийик, ортодо 2 катар 4төн 8 түркүгү бар. Дубалы бүт обой болгон. Ал эми биринчи кабат менен экинчи кабаттын ортосу мындай монолит куюлган, стяжкасы дагы куюлган. Потолоктору дагы обой, кабелдери тартылган. Анан төрүндө болсо сыртка чыга турган запасной ходу бар. Пожарный выход деп коебуз, Азыр ал жакка дагы чыгып мен көрсөтүп беремин сиздерге. Демек, мына ушул экинчи кабаттын дагы жалпы аянты 576 чарчы метр чыгат. Биринчи кабаты, экинчи кабаты 576 чарчы метрден. Так, бул эшиктен сыртка чыгабыз. Биякта пожарный лестницасы болот, толук курула элек. Чегара мына ушул Пескоблок дубалга чейин. Бул жакта болсо Достор маркетинин жана генератору коюлган туугандар, трехфазка тартылып келип, даже менчик бул жакта трансформатор бар экен. Ошол трансформатор менчик биздики дейт. Демек, ал дагы сиздерге калат. Бул жакта болсо артына кире турган дарбаза, бул жакта ажаткана, анан чакан склады бар. Бул жакта болсо мына бир аз балкончосу бар. Көрүп алдыңыздар, имараттын арка жагы ушундай. Подвалында көрдүңүздөр, биринчи кабат, экинчи кабатын дагы көрдүңүздөр. Эми сүйлөшүп көрөсүздөр. Биз экранга телефон номерларын жазып койдук. Ошол номерларга чалып байланышып сүйлөшүңүздөр. Өзү бул
имараттын ээси чет өлкөдө жашайт экен да, ошол жака көчүп кетип атыптыр. Былтыр келгенибизде бир аксакал абабыз кемпири менен көрсөтүп берди эле, алар уже чет өлкөдө жашап атыптыр. Азыр ушу балдары келип, балдары көрсөтүп атат бизге. Эми муну сатып эле сразу көчүп кетебиз дейт чет өлкөгө. Билбейм, Америкага, Европага бир жака кетет экен булар. Кыскасы ушундай. Алып калыңыздар да колдон чыгарбайчы. Так, биз мына сыртка чыктык. Касапканасыны көрдүңүздөр. Бул жакта бир чакан бөлмөсү бар экен. Ал эми бул жакта болсо фастфуд жайы. Түнкү саат 3кө чейин иштейт дейт туугандар. Биякты дагы ижарага берип коюптур. Мына киргенде эле бул залы. Бүт диван креслолорунан бери, кондиционерлеринен бери бардыгын коюп коюптур. Төрүндө болсо кухнясы бар экен. Ал жакта бүт суулары чыгарылып, ашкана шарттары түзүлүптүр туугандар. Көрдүңүздөр, ушул мен анда жыйынтыктаймын. 30 миллион сом кеми бар. Долларга 350 миң доллар болуп калат да. Документтери, кызыл китептери баары бар так экен. Жаккан болсо эртерээк сүйлөшүп келишсеңиздер болот. 30 адыр айылы жолдун боюнда Алинур соода борбору. Биз эми колдон келишинче түшүндүрүп көрсөтүп бердик. Имарат капитальный курулган. Туурасы 22 метр, ал эми узундугу 33 метр экен. 22ге 33, 8 сотук жер аянтында жайгашкан. 30 адыр айылы, центри. Насип кылсын, азыр алып коюп, мына биринчи кабатындагылар ижарада иштей берсин. Зато экинчи кабатын ресторан кылып ачып койсоңуздар деле зор иштегидей туугандар. Аркасына очоккана кухняларын жасап койсо, аркадан дарбазадан кирген жактачы. Парковка мына жактар иштей берет туугандар. Же болбосо кафе кылып ачып коюңуздар. 30 адырга өзү жолдун боюна нормальный бир кафе керек да туугандар. Түшүндүңүздөр, мен анда жыйынтыктаймын. Насип кылсын, видеого лайк басабыз, комментарий жазабыз, тез кабардын канал аккаунттарына катталып, дайым бизди колдоп туруңуздар туугандар. Рахмат, аманчылыкта көрүшөлү.